Асылбек Жээнбеков, агайыны Жээнбековдор боюнча Абдулла Капаров айтып берген. Анан ошондон ойлонуп көргүлө. Жанагы түшүнбөй аткандар. Түшүнбөй атам, өзүм эмне болуп атат деп жана кеңкелес болуп аткандарга айтып атам мен. Кандай эле түшүнбөйсүң? 30 жылдан бери сени кимдер башкарып, кимдер каның ичип келатканын кандай эле түшүнбөй каласың? Туугандар, мындай да, мен бүгүн жумуштан ноштон чыгып келатып, бир кокустан Фейсбукка кире калсам, бир жигиттин эфири болуп аткан экен. Мен Фейсбукка кирип көп деле коммент жазбайм негизи. Анчалык көп коммент деле жаза бербейм да. Мындай эле тарс эле эфирге кирип эле айтып салам. Лучше коммент жазып отурбайчы. Мен корко турган жайым жок. Кимден коркушум керек? Кимден коркуп жашайсыңар? Эмнеден коркосуңар? Эгер уурдасаңар, эгер тоносоңор, ууру болсоңор, анда коркосуңар. Уурунун жолу кууш дейт. Ошо ууруну колдогондор дагы бетин бекитип алып, аял кишилердин пошталары менен коммент жазып, Асылбекке боштондук деп кимдир бирөөлөр Асылбекке боштондук деп, эл журт. Мынау карапайымдар өзгөчө. 30 жылдан бери дейбиз. 30 жылдын 15 жылын Акаев башкарды. 15 жылдын ичинде билесиңер эми кимдер келип, кимдер кетти. Мына кече жакында Асылбек Жээнбеков теге камакка алындыбы? Суракка алдыбы, эмне болду? Мен бүгүн күндүзү көп көрө албай калдым, себеби ноштон келип кичине эс алыш керек болуп калды дегендей. Эмне болуп атат өзү? Суракка алындыбы? Кандай болду? Туугандар, кеңкелес болбогулачы, ууру коррупционерлерди колдогон бир-эки акмак чыгып алып, пост жазса, коммент жазса, ошоларды ээрчип кете бересиңерби? Дагы бир жолу айтам. Абдулла Капаров Оштун тургуну, ошо киши деле бөлөк бөтөн эмес. Ал киши деле Оштон, Алайданбы же Кара Суданбы, кыскасы Ош жактан болот. Милициянын мурдагы кызматкери, отставкадагы майор беле Абдулла Капаров деген 2010 жылы Ош когалаңында канча акча урдалган? Мынау агайыны Асылбек Жээнбековдор боюнча канча акча урдалган? Мынау Асылбек эмне кылган ошол акчаларды? Ошол жерде Абдулла Капаров айтып берип атат. Мен эмес, Абдулла Капаров айтып берип атат. Мунун тарых таржымалы ошол 2010дон башталат. Мынау агайыны Жээнбеков өзгөчө Асылбектин былыгы 2010дон башталат. Кана бүгүн сурак кылып, тергеп, ошондогу 2010 жылкы иштерин териштире турган органдар барбы бүгүн? Эгер чындап эле ууру көпөстөрдү жоопко тартып камайбыз деп аткан болсо, эгер шоу болбой эле чындап эле чын дилинен иштейбиз деп атчу болсо, 2010дон башталат булардын былыгы. 2010 жылкы революциядан кийин башталат. Ошондон тартып изилдеш керек. Анан спикер болуп отурбады беле бул? Спикер болуп отурду. Асылбек Жээнбековду колдоп аткан жанагы кеңкелестер, эмне жердеши болосуңарбы? Эмне бир уурудансыңарбы? Же айылдашы болосуңарбы? Же шагыл төгүп берсе, же дагы бир бале кылып жардам берип койсо колдой бересиңерби? Парламентте отуруптур, спикер болуптур, депутат болуп отурду. Мына кече 2020 тополоңго ушулар себепкер болгон. Асылбек болчу. 3 партияны түптөп, ушинтип 3 партия добуш алып келишине ушул Асылбектин чоң күнөөсү бар болчу, Асылбек Жээнбековдун. Канча мыйзам кабыл алыптыр? Ушунчалык Асылбек Жээнбековду колдоп атсаңар, эл үчүн, мамлекет үчүн деп. Кана мыйзамын жазгылачы. Канча мыйзам кабыл алыптыр? Элге, жалпы мамлекетке, бир Каракулжа районуна эмес. Жалпы элге, же бир Сузак районуна эмес. Мына Төрөбаевтан сурагыла, мына сузактыктар, эмне кылдың деп, мына биздин жердештер. Канча мыйзам кабыл алдың деп, жалпы элге, мамлекетке пайда келтире турган. Ошо айткан убадаңдын канчасы ишке ашты деп сурабайсыңарбы бүгүн? Же ошо Асылбектен сурабайсыңарбы? 2015 жылы СДПКнын катарынан барбады беле? Кана ошондогу убадалары? Мисалы,
Эмне иш кылыптыр парламентте отурганда? Анан жанагы аялдардын поштасынан кирип алып көбүнчө мен билем да. Эгер чындап эле аял болгон болсоң, бетиң күйбөсө, тилиң бар болсо, бетиң күймөктөн шырам болуп калса дагы чыгып сүйлөй бер. Эмне себептен колдоп атасың? Себеби эмне? Далилиң барбы? Далилдер менен эфирге чыгасыңбы? Видео кайрылуу кыласыңбы? Айт. Жанагы таракандар. Асылбек Жээнбековду колдойбуз деп сүрөтүн немеге жана аватар кылып жасап алгандар. Эмне деп атат? Асылбек Жээнбековго боштондук деп атабы? Эми өлбөдүбү? Силер ким? Абсамат Масалиевди колдоп атасыңарбы? Силер ким? Исхак Разаковду колдоп атасыңарбы? Же силер ким? Бекмамат Османовду колдоп атасыңарбы анчалык? Же ким? Насирдин Исаровду колдоп атасыңарбы анчалык? Бети жок акмактар. Ким колдоп атат мына Асылбекти? Жакшы болсо боло берсин. Өзүнүн үй бүлөсүнө жакшы боло берсин. Бардыгы үй бүлөсүнө жакшы. Уурдап, тоноп келсе, уурлуктан левиден акча жасаса, баары жакшы. Балдарына жакшы, өмүрлүк жарына жакшы, бардык шартты түзүп койсо, жакын туугандарына жакшы, аларга жардам берип койсо, баарына жакшы. Бирок жалпы мамлекет деген бул эл көпчүлүк, мына 6,5 миллион эл үчүн эмне кылыптыр? Эмне мыйзам кабыл алыптыр? Вообще өлгөн экен, вообще өлүптүр. Эми өлбөдүбү? Мен ушуларды колдобой. Мен кечеби мурдагы күнү эле жана Роза Маманова эжеке боюнча ой бөлүшүп атып айтканмын. Мен таң калбайм. Мына Асылбекти колдоп чыккан болсо таң калыштын кереги жок. Багып койгон адамдары чыга берет деп. Куда сөөктөр же жакын туугандары чыга берет депчи. Мен Садыр Жапаровду колдоп, ал кишиге фанат болуп аткан жерим жок. Керек болсо биз Садыр Жапаровдун бийлигине дагы сынт пикир айтып атабыз. Айтыш керек. Бирок Садыр Жапаровдун кайсы бир иши туура болсо, давай деп кичине колдоо көрсөтүп коюш керек туугандар. Мынауларды суракка алып атканы бул эң туура. Бирок мунун жыйынтыгы эмне менен бүтөт? Шоу болуп кетеби дальше больше. Орустар айткандай. Же чындап эле жоопко тартылабы? Же камалабы? 10 жылга же 20 жылга кесилеби? Карапайым кыргыз менен сүйлөссөңчү, дворник кыргыз менен сүйлөссөң, грузчик кыргыз менен сүйлөссөң, такси айдаган кыргыз менен сүйлөссөң, экспедитор нан ташыган кыргыз менен сүйлөссөң, же товар тизген мерчендайзер кыргыз менен сүйлөссөң, негизи алар жек көрөт, баары жек көрөт. Кыргыз ууру чиновниктерин жек көрөт. Интернетке кирип алып, бүт фейктери, троллдору жана бетин бекитип алып, акмактар келжиреп бир балелерди жазып отурат. Кана эр болсоңор, кыйын болсоңор, аялсыңбы, эркексиңби, мына жынысыңарга карабай чыккылачы. Ошо гуличелик боло албайсыңарбы? Мисалы, жаман көрүнсө дагы, жакшы көрүнсө дагы гули деген бирок икирип отурат го Садыр Жапаровдун колдоочуларынын бирөөсү, мисалы. Кана Асылбек Жээнбековдун колдоочуларын көрөлүчү. Ким экен тааныйлычы? Ким колдоп атыптыр? Фейк пошталар менен келжиреп бир балелерди жазып койбой. Бүт троллдор, булардын колунда журналисттер бар, телеканалдар бар, фейктер, троллдор бар. Куда сөөктөрү бар, жакын туугандары бар. Эми ушулар кыйкырып койсо эле коркуп кетиш керекпи? Могу жерден бирөө жазып атыптыр, Мирлан Борошов дейт. 2010-жылы Ош окуясында акча жеп алган, 2010-жылы Ош окуясында акча жеп алган деген фактысы бар Абдулла Капаровдун дейт. Ооба, мен ушуну азыр айтып өттүм. Мына тема ушул боюнча турат. Мына чу дегенде 2010-жылдан башталат Асылбек Жээнбековдордуку. Булар таза эмес, туугандар. Булар таза эмес. Мына Абдулла Капаровдун видеосун көргүлө деп мен жана айтып атам. YouTube'га кирсеңер, дагы деле турат болуш керек YouTube'дарда. Абдулла Капаров деп жазсаңар, бир канча видеолору чыгат. Ошол жерден көргүлө. Асылбек Жээнбеков боюнча айткан видеосу бар. Акчаны кантип урдаган, кантип булар калп айтышкан, кантип калп айткан. Анан келип алып, бүгүн периште болгусу келип атат. Булар билген, булар сезген, көтү бок экенин эртеби кечпи эл талап коюп, саке, күнөөлүүлөрдү саке деп койдум бүгүнкү президент Садыр Жапаров. Кана, тигилерди камайсыңбы? Күнөөкөрлөрдү жоопко тартасыңбы? Деп эл эртеби кечпи талап коюп, мындай суроо жооп күчөп кете турган болсо,
Жээнбековдор по-любому камалат деп булар сезген, булар сезип баарына мындай страховка кылып булар даярланып жүргөн. Фейктерин, троллдорун булар стартта даярлап турган. Көрдүңөрбү кече? Мен кыскача көрүп калдым. Колдо пара калыптыр. Асылбек Жээнбековду колдоп бардыбы же Бабановду колдоп бардыбы? Бабановду колдойсуңбу же Асылбекти колдойсуңбу билбейм. Ай, булар ким? Парламентте отурду. Канча мыйзамдын автору булар? Чу дегендер, канча мыйзам алып келди? Силер менен бизге, карапайым элге, бизге пайдалуу мыйзам жазып турбу булар? Силер менен биздин проблемабыз үчүн баш оорутуп, кыйкырып ошол жерде жакалашып, мушташып турбу? Жогорку кеңеште көрсөткүлөчү. Бабанов менен Асылбек Жээнбековдун эл үчүн кыйкырып, күйүп, жан талашып ошол жерде бирөөлөр менен мушташып атканын, эл үчүн болуп, элдик маселени көтөрүп, ошол жерде бири-бирин тумшукка коюп аткан видеолору барбы экен? Жогорку кеңеш урушуп, талашып, мушташа турган жер. Маселе ошол жерден чечилиш керек. Ошол жерде кыйкырыш керек. А тилекке каршы ал спикер болуп отурганда микрофонду өчүрүп коюп, билесиңер, мына акыйкат үчүн айтыш керек. Адилеттүүлүк үчүн айтыш керек. Садыр Жапаровду сүйлөтпөй, микрофонун өчүрүп, керек болсо ошол жерге жана камалып калган учурларда дагы Садыр Жапаровду ушул жерге алып келели. Айта турган сөзү бар деп атканда дагы Садыр Жапаровду алып келбей ошол жерге жогорку кеңешке сүйлөтпөй аткандардын саппашында ким эле? Парламентте Асылбек Жээнбеков эмес беле? Эми бүгүн ушуну колдоп, мен билем, ана нормальный адам колдобойт. Жана мен айтып аткандай багып койгон тууган уругу бар, тиги фейктери, журналисттери, жалдангандар чыгат. Кече жакында тиги Райым Атраимовду колдоп чыккандай болупчу. Ана силерге тамаша. Кызыктын баары алдыда, туугандар. Бул жөн эле мындай репетиция, бул мындай, бул бир учуу. Али көптөгөн көпөстөр турат кезекте. Алар дагы уже даярланып, сыртка чыгара турган мал мүлкүн, акчаларын өзгөчө, алтынын жана башкасын ката турган жакка апарып катып, бизнеске сала турганын салып, уже алар сиңирип алды. Кыргызстандан алып чыгып кетти. Качканы качып чыгып кетип калды ужечи. Күнөөлүүлөр Кыргызстанды, кыргыз мамлекетин саануйдай кылып саап туруп, элди тентитип, силер менен бизди. Башкасы түшүнбөсө дагы карапайым эл түшүнүш керек. Мына мигрант болуп жүргөндөр түшүнүш керек. Эмне себептен эл мигрант болуп кетти? Эмне себептен? Себеби жумуш орду жок. Жетишпейт. Бүгүн бир немеге 10дон кеминде 8ден 9дан адам туура келет экен. Жумуш жетишсиз. А кимдер жыргап атат? Баягы эле чиновниктер, көпөстөр, элдин, силердин эсебиңерден акча жасагандар. Эми ошоларды жоопко тартыш керекпи? Акыры күнөөлүүлөр жооп бериш керекпи? Эми ушул жемкорлордун, уурулардын фейктери, ушулардын жалданма адамдары кыйкырып койсо, ушуларга моюн сунуп, ушулардан коркуп отура беришибиз керекпи? Жок, туугандар. Ырас камалдыбы? Дальше камалсын. Эл, коомчулук, силер талап кылышыңар керек. Булар азыр элдин аң сезимин, тиги элдин мнениясын байкап көрүп атат. Бийлик дагы байкап атат, тигилер дагы байкап атат. Эл кандай реакция кылат экен деп атат. Элди, силерди сынап көрүп атат. Эгер эл жакшылап колдоп берсе, мисалы бүгүнкү бийлик, мен эми бул бийликти 100% колдобойм. Билесиңер, башынан бери эле сын пикир айтып келатабыз. Эгер кайсы бир кылып аткан иши туура болсо, колдошубуз керек, туугандар. Өнүгүү үчүн, балдарыңардын, кыздарыңардын келечеги үчүн колдошуңар керек. Биздики болорунча болду уже, мына 35тен уже 40ка карап баратабыз уже. Мына 38ге келип калдык, 38-39га чыгып атабыз буюрса. Балдарыңардын келечегин ойлойсуңарбы? Же балдарыңар дагы силерге окшоп кул болуп, кулчулуктан чыкпай, мойнунан байланган иттей болуп, мигрант болуп ушул жерде жүрүшүң каалайсыңарбы? Кыргызстанда бардык шарт бар. Өнүгүп кеткенге, гүлдөтүп койгонго. Алтындын эсебинен деп атат. Мен эмес, эксперттер айтып атат. Кыргыз эли алтындын эсебинен эле элин багып, гүлдөтүп, мигрант кылбай эле, чек арадан 1 метр сыртка чыгарбай эле, ошо жеринде эле кармап байытып койсо болот экен. А кимдер ошого тоскоол болуп атат? Анда кимдер жыргап атат? Асылбек Жээнбековго окшогондор парламентке барып алып спикер болуп, анан агасы президент болгондо бүт баарына үстөмдүк кылып, мына кече жакында 3 партияны алып келип алган.
Булар кече мына октябрда жоопко тартылыш керек эле. Кече булар Садыр Жапаров ортодон чыга калып, элди мындай неметип койду. Элдин оюн башкага буруп кетти. Болбосо, кече жестко болмок буларчы. Кече октябрда булар жооп бериш керек болчу мына Асылбек Жээнбековго окшогондор. Бир тобу качпады беле? Көрдүңөрбү? Өзбекстандан тиги Казакстандын чегараларынан чыга качкан видеолор чыкпады беле? Лексустар менен, Land Cruiser'лер менен, ошо көтү боктор качкан, уурдаган, тоногон кылмышкерлер качкан. Ошо кылмышкерлер болчу. Ошо 3 партиянын ичинде бүт кылмышкерлер болчу. Басымдуу бөлүк олигархтар болчу. Бүт акча жазагыч көпөстөр болчу. Вот. Эми бүгүн анан Асылбекке боштондук дейт. Ошо Асылбекке боштондук деп сүрөтүн коюп алган жанагы аялсыңбы, эркексиңби билбейм. Кайсы бетиң менен? Кайсы бетиң менен Асылбекке боштондук деп атасың, а? Жакшы кылыпсың. Сүрөттөрүмдү чыгара бер, тааныбаган адамдар таанып алсын. Тиги кайра мен сүрөттөрүмдү баракчаларына алып кирип алып, бул мындай, тигиндей деп атабы? Дей бергиле. Жаш кезде билип билбей кылган күнөөлөрүмбү силер мойнуңарга ала бергиле. Себеби жана мен баягы башында айтып атып, ал неме аягына чыкпай калды. Бир жигиттин эфирин көрүп аткам да бүгүн. Эфирин көрүп атсам, Асылбекке боштондук деген сүрөт менен бирөө кирип алып, мындай адамдын кыжырын кайната турган коммент жазып атат да. Мынау карапайым элге өз оюн ачык айткан, мынау ууру көпөстөргө сын пикир айткан жигиттерге каршы коммент жазып атат. Карасам, поштасына кирдим. Кто она такая? Аялбы, эркекпи? Асылбектин сүрөтү турат. Асылбекке боштондук деп. Алдым дагы, кимдер колдойт дедим. Бул аялбы, эркекпи, анын айырмасы жок. Асылбекти эмнеге колдоп атасың? Эмне себептен? Далилдеп берчи. Мен жана айтып кеткендей эле, мына дагы бир жолу айтайын, Асылбек канча мыйзам чыгарыптыр? Депутат болуп отурганда. Канча мыйзамдын автору Асылбек? Кана санап бергилечи. Адашып анан тиги Адахандын же Өмүрбек Текебаевдин мыйзамдарын чыгарып албагыла. Ушунун автору Асылбек болчу деп. Же башка депутаттардыкын адаштырып, атайын уурдап көчүрүп албагыла. Жок. Кимдир бирөөлөрдү алдап ишендиришиңер мүмкүн. Бирок акылдуу адамдарды алдай албайсыңар, жанагы келжиректер, жанагы фейктер, троллдор. Дагы бир жолу айтам. Бетиңерди көрсөткүлө. Чыккыла эфирге. Бул менин баракчам. Кааласам, эгер убактым болсо күндө кирем эфирге. Керек болсо күндө 5 жолу кирем. Убакыт болбосо 3 күндө бир же 5 күндө бир кирем, убакытка карап. Корко турган жайым жок. Мына бул жерде комменттерди карайм, Кудай буйруса эртең дагы кирем эфирге. Эгер убактым болуп калса, эртең кирем, өлбөй турсак. Андан кийин дагы кирем, дагы айтабыз. Мындан да хуже кылып айтабыз. Мына бул жерден жазылган комменттерге карап, жанагы иттер, жанагы келесоолор аны колдоп, муну колдоп, ушуларды көттү барынан дагычы. Анан өнүкпөйбүз дейт. Өнүкпөйсүң да. Сен өнүктүрбөгөн адамдарды жоопко тарта турган бир мүмкүнчүлүк жаралып атканда сен ошолорду колдоп атсаң кантип өнүгөсүң? Могу жерден Улукбек Нарматов деген жигит жазып атыптыр. Камап эле койбостон кустуруш керек, мал мүлкүн баарын алыш керек дейт. Улукбек эң туура айтасың, бул жигит кайсы бир телеканалда иштеген оператор. Бул жигит жөнөкөй жигит эмес. Улукбек, ассаламу алейкум. Эң туура айтасың, иним. То есть үкөм. Элдин эсебинен акча жасаган, элдин ырыскысын урдаган бул акмактар. Элге кыянаттык кылган, элдин ден соолугунан, элдин өмүрүнөн акча жасаган буларчы. Буларды өзүң айткандай, камап эле койбой, бүт мүлкүн алыш керек, мамлекетке алыш керек, элге алыш керек. Жанагы жетим, жесир, жардамга муктаждарга бүт баарына бериш керек. Аз камсыз болгон адамдарга, чыныгы жардамга муктаждар барго, инвалидтер бар. Ошолорго бериш керек. Мына элдин эсебинен акча жасап, байгандардын мүлкүн алып туруп, бүт ошолорго таратыш керек. Булардын үйлөрүн, жанагы имараттарын, жанагы төрөт үйүнө бериш керек. Майыптар үйүнө бериш керек. Жардамга муктаждарга бериш керек. Мына байлардыкын алып туруп, акмактарды десе. Байдын ашын байкуш коруйт деп эле, эмне дейт эле, бир макал бар го, же кандай? Же байдын ашын байдөбөт коруйт деп эле. Ушу байлардын ашын коруган жанагы шүмшүктөрдү өттү.
жердешим эмне жердешиң 6,5 миллион кыргыз эли үчүн бир пайда келтириптирби? Эгер жердешим деп Асылбекти колдоп аткан болсоң, мына каракулжалыктар, мен көп эле тааныштарым бар, каракулжалык балдар бар, достор бар, инилер бар. Алар Асылбек Жээнбековду сыйлап аткан жери жок. Алар сыйлабайт. Балким сыйласа, жакын тууганы, жээндери, бөлөлөрү, куда сөөктөрү сыйлап атышы мүмкүн. Же кайсы бир жерге таш төгүп койгон, суу чыгарып койгон, ошолар сыйлап атышы мүмкүн. Ал Асылбектин иши эмес болчу. Силерге шагыл төгүп берип, же мектебиңерге жардам берипчи. Өткөн жылдарбы, же быйыл кыштабы пиар этип атпадыбы? Ой, Асылбек могу жерге жардам берип атты. Ой, бийлик бар. Ошол жердеги эл, силердин аң сезимиңерди трабит этип талкалап койгону ошо да. Жөнөкөй нерсеге акылыңар жетпей аткандан кийин, Аким бар, айыл өкмөт бар, губернатор бар, керек болсо министр бар, президент бар. Ошоларга кайрыл. Сен салык төлөп атасыңбы? Алып кел, ошоларды алып келип туруп оңдот. Ошоларды чакырып кел. Бай көпөстөрдүн көзүн карабай. Анан Асылбек оңдоду, же болбосо тиги ким Бакыт Төрөбаев оңдоду деп туруп ошо урматына колдойсуңар. Өлүптүр могу. Элге да түшүнбөйсүң. Жанагы кул мүнөздөргө түшүнбөйм да, өзгөчө кул мүнөздөргөчү. Туугандар, баары түшүнүктүү болду. Убакыт аз, тилекке каршы көп эфир кыла албайм. Азыр түнкү исменге баратып эле достор менен ой бөлүшүп койгонго туура келди. Уурунун орду түрмөдө деп бир президент айтып кетти эле. Билесиңер. Ал президенттин колдоочулары дагы бар. Мен Жээнбековдор боюнча айтсам, алардын чырагына май тамат. Азыр кландардын тиреши бул жерде. Мында карап көрсөңөр, Жээнбековдор менен Атамбаевчылардын тиреши болуп атат. Эгер мен Жээнбековдор боюнча көбүрөөк мындай негативни айтсам, Атамбаевдардын чырагына май тамат. Же Атамбаевдар боюнча көбүрөөк негативна нерселерди айтсам, Жээнбековдордун чырагына май тамат. Мына деп атсам, могу жерде Алга Кылычев деген байкем өзү келип калыптыр. Мына эмнени сөз кылса өзү көрүнөт дегендей Атамбаевди колдогондордун бирөөсү. Бирок Алга байке кандайсыз? Ассаламу алейкум, экөөбүз сый эле мамилебиз. Сый эле мамиледе жүрөбүз дегеним. Сый эле бололу байке. Анан мындай да, билесизби, мынау кыштабы экен ай, же өткөн жылы ушул кыш ай мезгилинде эле го дейм. Экөөбүз түз эфирде көп эфир кылганбыз. Биздин эфирге конок болуп келип, ой бөлүшүп өткөнсүз. Асылбек Жээнбеков боюнча бир аз айтып өткөнсүз. Мына бүгүн суракка чакырылып атат. Эгер чындап күнөөлүү болгон болсо, туугандар, жоопко тартылыш керек. Анан жанагы адвокаттар мындай экен да, өзү бул дүйнө, бул жашоо жалган деп коет да. Эмнеге жалган дегенде, чындык жок. Чындык каякта? Чындык бийликтин колунда, чындык акчалуу көпөстөрдүн колунда. Негизи. Ким акчаны көп берсе, бийликке көп береби, же адвокатка көп береби, күнөөлүү болсо дагы кайра акталып кете беришет да. Эгер булар адвокатка акчаны көп берип туруп кайра акталып кетсе, мен таң калбайм. Кыргызстанда болуп келген буга чейин боло берет. Кепилдик жок. Эч ким айта албайсыңар. Эртең Асылбек Жээнбеков акталып кетет, же болбосо 20 жылга камалат деп айтыш кыйын. Бүт баарын Кыргызстанда акча чечип калганы баарыбызга белгилүү, достор, туугандар. Бул жерде эл ойгонуш керек, эл талап кылыш керек. Чыныгы күнөөлүүлөрдү жоопко тарт бийлик. Тиги коррупционер, тиги ууру деп эл көрсөтүп туруш керек. Ошо бийликке эл жардам бериш керек. Эгер ошо бийлик чындап эле эл үчүн таза иштеп аткан болсо, эгер Ташиевдин балким кайсы бир иши туурадыр. Мен Ташиев мен энеми өлтүргөн эмес, мен ал киши менен мындай касташып душман болгудай эч бир жаман ага кара ниеттик оюм деле жок. Балким кайсы бир иши туура болгон болсо, туура ишин колдойлу, туугандар. Эгер туура эмес иши барбы, айткыла. Биз башкача көз карашта ойлонушубуз керек.
Биз эски көз караштардан арылышыбыз керек. Дагы деле ушу тууганчылык, жердешчилик, куда сөк деген түшүнүктө жүргөн адамдар өтө көп да. Өтө көп. Недоступен, анан неактивнилер андан көп. Ушундай туугандар. Тема бүгүн Абдулла Капаров жана Асылбек Жээнбеков жөнүндө айттым. Колдон келишинче айттык. Асылбек Жээнбеков боюнча тиги мен айтып аткан жанагы киши Абдулла Капаров билет бүт барын. Ошол кишинин видеолорун көргүлө. Колуңардан келсе, Facebook алып чыккыла, бөлүшкүлө. Жанагы көрбөй, билбей, кеңкелес болуп, аңкоо болуп, антхорлонуп аткан адамдар көрсүн. Ошолорго көрсөтүп койгула, бүт группаларга алып чыккыла. Мен азыр убактым жок, достор. Мен силерден суранам, Абдулла Капаровдун видеолорун бүт алып чыккыла Facebookка. Ошол киши айткан, баарын айтып берген. Мына Асылбек Жээнбеков боюнча айтып берген видеолору бар. Кантип акча урдаган 2010-жылы Ош когалаңында. Түшүнүңөр да? Ошол видеонун баарын алып чыккыла. Бүт алып чыккыла. Эмне дейт? Элди бөлүп жарып саясат жүргүзгөн Соке Асылбек камалыш керек дейт. Еще как камалат, Кудай буйруса. Аны үчүн эл талап кылыш керек. Фейктерге, троллдорго, жанагы кеңкелестерге, жанагы акча үчүн жалданып чыккандарга эл жеңилбеш керек туугандар. Карапайым эл, биз көппүзбү? Биз көппүз. Өнүгөлү, өзгөрөлү. Күнөөлүүлөр элдин эсебинен акча жасаган жанагы мите курттар, кан соргучтар жоопко тартылыш керек деген адамдар барбы? Мен ойлойм бар. Эгер бар болсо, давайте туугандар, только вперед. Тап теткиле, только алдыга. Жанагы фейктерге, троллдорго сынбагыла. Если суроолор болсо туугандар, кимдир бирөө билет менин WhatsApp номерим. Азыр бул жака кошуп да коем WhatsApp номеримди. WhatsApp номерге күнү түнү голосовой жазып койгула. Голосовой жазасыңарбы, кара сөз менен жазасыңарбы, ал өз эркиңер. Жазгыла. Кимде кандай суроо бар? Эмнени? Эмне кызык болуп атат? Так. WhatsAppка жазып койгула туугандар. Мен дагы му жерге WhatsApp номеримди калтырып коем. Жанагы фейктер, жанагы жүзүн жашырган гүлчатайлар, жанагы кан соргучтарды, мите курттарды колдогон акмактар, чыккынчылар, эл душман, накта ошо эл душмандар. Жээнбековду колдогондар накта эл душман ошолар. Бүгүн азыр ак менен каранын, жалган менен чындын, адал менен арамдын ортосунда күрөш болуп атат туугандар. Көздү чоң ачкыла. Ушундай моментте пайдаланып калыш керек. Бийликке талап коюш керек. Бийлик таза иштеп аткан болсо, чындап эле эл биз ойлогондой таза иштеп аткан болсо, бийликти колдойлу анда. Эгер таза эмес иштеп атса, кайсы бир жерде алдап, жалганчылык кылып, эки жүздүүлүк кылып, же шоу деп атпайсыңарбы? Шоу уюштуруп аткан болсо, анда бийликти дагы акырын айтыш керек, эмне алдап атасың бизди деп. Ким сага укук берген деп. Бийликтин ээси эл. Биз эмне Түркмөнстан болушубуз керекпи? Же биз эмне Түндүк Корея болушубуз керекпи? Биз демократиялуу өлкөдө жашайбыз негизи. Сөз эркиндиги бар. Мен бирөөнүн үй бүлөсүнө киришкен жерим жок. Же анын жеке үйүндөгү, төшөгүндөгү маселени айткан жерим жок. Мына ууру көпөстөрдү колдогон адамдарга мен жиним келип атат. Мына Асылбекти колдогон жанагы аял кишинин сүрөтү менен чыгып алып. Билбейм, ал чындап эле аялбы же эркекпи, мен билбейм. Так. Опунбаев менен Кашкарды таап келсе эле ырдап берет. Соке менен Асылбек фашисттер жооп бериш керек дейт. Ооба. Вот ошол адамдар дагы жооп бериш керек. Кече элге ок аттырып, элди майып кылган адамдар али жоопко тартыла элек. Кашкар Жунушалиев боюнча суроо жообун таба элек. Же болбосо силер айтып аткан ким жазды могу жерде? Асылбек Жайлобаев деген жазып атыптыр, Асылбек Жайлобаев. Же болбосо жанагы Опунбаев боюнча иш аягына чыга элек. Булар жоопко тартыла элек. Туугандар, 3-чү революция болуп атат. Биз эмне кайра революция жасап жүрө беребизби? Же силер кайра чыгып ак үйдү өрттөй бересиңерби? Ал элдин акчасы да.
Эмне Асылбектин акчасы кетип атабы ак үйдө оңдогонго? Же Асылбек барып ошол жердеги эмеректерди, жанагы нерселерди үйүнөн алып барып оңдоп атыптырбы? Ал элдин, силердин салык төлөгөн биздин акчабыз. Давай жөн эле интернеттен эле чыгып айтып туралы. Бири-бирибиз менен ой бөлүшөлү. Маалымат, азыр маалыматтын заманы туугандар. Азыр маалыматтык согушта эл утулбашы керек. Эл моментально айтып туруш керек. Кимиси ууру, кимиси тууру дегендей. Кимиси жакшы, кимиси бакшы, же кимиси жаман. Бүт баарын айтып туруш керек туугандар. Антпесе болбой калды. 3-чү революция болуп атат туугандар. СНГ өлкөлөрүндө бул рекорд. СНГ өлкөлөрү дегенде 15 республиканын ичинде биз 1-чи орунда турабыз. Революция жасаш боюнча 3 революция болду. 3 революция. Же 4 революция жасаган дагы бирөө барбы? Башка мамлекет айтып бергилечи. Каякта бар? СНГ өлкөлөрүнүн ичинде Грузияда, Арменияда, Украинада, Кыргызстанда болуп атат. Көпчүлүк өлкөлөрүндө өзүңөр билесиңер, алардын жашоосу кандай? Диктатура. Диктатура. Бизде 3 революция болуп атат туугандар. 3 революция. Жыйынтык болуш керек дем. 3-чү революция болуп аткан учурда ууру, күнөөлүү, жанагы кан соргуч шакалдарды эл силер айтып турушуңар керек. Тууганым эле анан кокуй уяттым, жердешимдем, айылдашыбызда. Кыргыз ушинте берет экен да. Тууганым эле. Тууганың уурубу? Айт. Айт, мына сузактыктар барсыңарбы? Мына Бакыт Төрөбаевка дагы кылмыш ишин козгош керек. Эргеш Төрөбаев бүгүн барбы? Барбы ал киши бүгүн? Эгер бар болсо узагынан берсин. Самаган Маматовдун көзү өтүп кетиптир. Самаган Маматовдун туугандары бар. Ушулардын туугандарына да кылмыш иши козголуш керек. Мына сузактыктар. Десем сразу булардын эки көзү төрт болуп уже баштайт согушту. Бир балелерди жазып башташат. Булар уурдап элдин мамлекеттин мүлкү бул элдин мүлкү болчу. Баарыбыздыкы болчу. Элдин эсебинен байып алгандар. Бүгүн элдин көзүнө чаң чачып, элди дурут этип, элди жинди кылабыз деп атпайбы? Элди келе согулабыз деп атат. 30 жылдан бери келе согулуп келишти. Биздин президенттер, биздин бийлик. Эми дагы эле келе согулуп жүрө берелиби? Өзгөчө жанагы Бабановду, тиги Жээнбековду дагы ким? Төрөбай Зулпукаров беле, Төрөбай Зулпукаровду колдогондор. Булардын мыйзамын, туугандар, мына кыргызга кайра кайталамайынча жетпейт. Булардын мыйзамын санап бергилечи. Мамлекетке канча мыйзам алып келиптир? Элге пайдалуу. Силер менен бизге пайдалуу мыйзамы барбы экен? Ошо мыйзам бүгүн иштеп атабы же жокпу? Ушундай туугандар. Көңүл бөлгөнүңөр үчүн чоң рахмат. Ишиңерге ийгилик. Фейктерге, троллдорго, жанагы жалданган акмактарга, жалданган шакалдарга көңүл бөлбөгүлө. Мен качпайм. Мен качкыдай мамлекеттик кызматты иштеп, уурдап, тоноп, же коррупцияга малынган эмесмин. Мен мына күндө күн алыс түз эфирдемин. Кудай буйрса эртең дагы эфир кылабыз туугандар. Мына күрөш башталды кайрадан. Сооронбай Жээнбековдун убагында күрөшүп, булардын фейктери менен, булардын жалданган жанагы иттери менен күрөшүп мен жеңилген эмесмин. Булардан коркуп, же буларга жалынып, жалбарып, тизелеп, же булардан кечирим сураган да эмесмин мен. Сооронбай Жээнбековдун тушунда. Кудай буйрса мындан кийин деле сурабайбыз. Пока что эл силер түшүнүп, силер ойгонгонго чейин айта беребиз. Элдин баары түшүнүп, ойгонгон болсо, өзгөчө жаштар, көбүнчө жаштар. Анда биз ишсиз калабыз. Анда биз унчукпай эле силердин видеоңорду көрүп эле отурам мен. Мен да бирөөлөрдүн видеосун көргүм келет. Тилекке каршы көпчүлүгү эфирге чыкпай атат. Саналуу эле адам айтып атат да. Көп адам эфирге чыкпай атат. Ушул жерден дагы байкаса болот элдин кайдыгерлиги, элдин коркоктугу. Дагы кандай деп айтыш керек билбейм. Айткыла туугандар. Маалымат көп, мурдагы ички иштер кызматкерлери бар. Өз намысы менен, өз абири менен отставкага кеткендер бар. Ошолар бүгүн чыккыла, блогер болгула. Силерде маалымат бар. Көптөгөн маалыматтар бар. Акаевдин бийлигинин Акаевдин тушунда иштеп калгандар, Бакиевдин, Атамбаевдин жана Сооронбай Жээнбековдун тушунда иштеп, өз абири менен отставкага кеткендер. Чыккыла, силер блогер болгула, силер айткыла. Силер айтсаңар, силер түшүндүрсөңөр жарашат. Себеби силерде өтө көп маалымат бар. Элге маалымат жетиш керек, эл чындыкты билиш керек. Бүгүн азыр деле маалымат мындай элге толук жетпей атат. Азыр интернеттин заманы, тилекке каршы элде көп маалымат жок.
көпөстөрдү, тиги шакалдарды эл дагы деле мындай түшүнбөй атат да. Өзгөчө жаштар түшүнбөй атат. Маалымат жетпей атат аларгачы. Ошон үчүн жанагы көптү билген, мамлекеттик кызматтарда иштеп, өз абири менен, өз намысы менен иштеп кеткендерге мен айтып атам мына дагы бир жолу. Айткыла, билген чындыгыңарды, акылыңар жетип көзүңөр көргөндү бүгүнкү элге чындыкты айткыла. Элдин башын айландырбагыла. Чыгып алып жанагы бийликчил серепчилер, же кайсы бир саясатчынын, же кайсы бир олигархтын кызыкчылыгын коргогон серепчилер эмес, мындай жалпы элге, бизге, ошо элдин ичинде мен бармын. Мен кантип өзүм үчүн сурайм мисалы. Эфир кайра узарып калды туугандар, бир аз кечигип атам, ошентсе да сүйлөгүм келип калды. Мен өзүм үчүн кантип сурайм? Мен уят эмеспи, мен кантип совесть не позволяйтчы. Биз жалпы сурашыбыз керек, туурабы? Баарыбыз мындай чогуу сурашыбыз керек. Менин көчөмө асфальт төшө, менин үйүмө апарып, мисалы суу чыгарып бер, же менин бала бакчамды барып оңдотуп бер, минтип бер деп мен кантип айтам? Ал жерде бир эле мен эмес, менден башка адамдардын балдары дагы мисалы бала бакчага барат да, башкалардын балдары да мектепке барат, же башкалар дагы суу ичет, туурабы? Же башкалар дагы ооруканага барат. Бир эле мага керек эмес да, баарыбызга керек. Эл баары талап коюш керек, сураш керек. Бай манаптарга кошомат кылып, камчысын чапканды токтотуш керек, эл журт дейт. Эң туура туугандар. Токтоткула, ай. Мынабу убагында Тоголок молдо атабыз кандай ырдап кетти эле? Тоголок молдону билесиңер да? Кандай жакшы ырларды чыгарды эле бай манаптарга каршы. Ошондогу бай манаптар бүгүн деле келе атпайбы? Болгону бүгүнкүлөр костюм-шум, галстук тагып алды, кымбат машина, кымбат үйлөрдө, чет өлкөдө бизнестер бар. Илгери бир аз башкача болчу. Жанагы тон, ичиктерди кийип алып, суусар, түлкү, тебетейлерди кийип алышып, мына тип бай манаптар, жанагы күчтүү баатыр, палван деп коет, но түштүк тарапта. Палван жигиттерди 5-6 кылып жанын алып алып жүргөн да, илгери дагы кедей кембагалдардын канын ичип жүрүшкөн.